مهم أننا نقرأ في قصص الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام. Пайгамбарлардын жана элчилердин окуялары тууралуу окуп үйрөнүү бул дагы өтө маанилүү дейт. نعم، لكن لا نقرأ في القصص إلا في القرآن والسنة فقط. Бирок маанилүү бир ушулардын окуяларын окуп атканда бир эле Кур'ан жана сүннөттөн эле окуйбуз дейт. لا، هذا يقول أنا سمعت في اليوتيوب. لا تقل سمعت في اليوتيوب، أنا نظرت في كتاب كذا، أنا فلان قال لي كذا أن أيوب عليه السلام صنع كذا أو زوجته كذا. لا، ما يجوز. Бирок мисалы кимдир бирөө айтып атса, мына мен баланча мен YouTube'дан көрдүм, мен бул китептен окудум, мага бирөө минтип айтты. Мисалы бул пайгамбар мындай болгон экен, анын аялы мындай болгон экен деп ушинтип айткан, мындай уруксат берилбейт дейт. Мындай кылган болбойт дейт. القرآن والسنة فيه القصص الحق، قصص كامل، قصص صدق، ليس كذب. Кур'ан жана сүннөттөгө келген окуялар бул толук, эч кемчиликсиз, чылчыл болгон, акыйкат болгон окуялар айтылган. نعم، إذا ما يمكن أننا نطالع في قصص الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام إلا في القرآن والسنة فقط. Демек, пайгамбарлардын жана элчилердин окуялары боюнча биз деген бир эле Кур'ан жана сүннөттү карап ошолорго айтышыбыз керек. وإذا سمعت شيء لا تتكلم به. Эгерде бир нерсени сен угуп калган болсоң, يعني من غير الكتاب والسنة. Сен дароо эле сен сүйлөп баштаба дейт, эгерде ал Кур'ан сүннөттө жок болсо. نعم، لأن هؤلاء أنبياء ورسل عليهم الصلاة والسلام. Анткени бул кимдер дейт? Бул элчилер жана пайгамбарлар дейт. لا يمكن أن نقول عنهم يعني أشياء غير متأكدين من صحتها. Ошондуктан алар ушундай улуу даражада адамдар болгондуктан алар тууралуу бир биз тактап, ошол чындыгында туура экендигин биз тактап аныктамайынча алар тууралуу эч нерсе айтканга бизге уруксат берилбейт. هناك أشياء جاءت عن الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام. هناك أشياء جاءت عن الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام، جاءت من أهل الكتاب أو كذا، لكن هذه لا يمكن أن نصدقها، لابد أن نكذبها، لأنه جاء في القرآن والسنة تكذيب هذه الأشياء. Кээ бир окуялар бар, ушул элчилер жана пайгамбарлар тууралуу айтылат, мына буга чейинки бизге чейин китебелерден келген окуяларда. Жана ошол окуяларды биздин Кур'ан жана сүннөттө ошол алар айткан нерселер жалган деп биздин ошол Кур'ан сүннөттө айтылат, ошолор тууралуу бул жалган деп. Биз дагы ошолордон келген окуяларды биз дагы жалган деп билишибиз керек. يعني من يسب عيسى عليه السلام. Мисалы кимдир бирөө Иса алейхиссаламды урушат, сөгөт. ويسب مريم. Ошондой эле анын энесин Мариямды дагы урушат. ويقول أن عيسى مات. Ошондой эле кээ бирлер айтат. ولا ينزل آخر الزمن. Ошондой эле кээ бирлер айткандар бар, Иса алейхиссалам бул өлгөн деп, акыретке жакын ал кайра келбейт деп айткандар бар. نقول كذب، والله هذا كذب. Биз айтабыз бул Аллах кант, бул деген жалган деп айтабыз. ما يمكن أن نصدق هذه الأشياء، لأن في القرآن ما يكذب هذه الأشياء، إذا لابد نكذب. Мындай нерсеге биз ишенбешибиз керек. Мындай нерсени биз жалганга чыгарышыбыз керек. Анткени Кур'анда бул нерсе жалган экендиги бизге тасыкталып айтылып келет. Бул жалган экендиги Кур'анда айтылат. من يقول أن سليمان عليه السلام كان عنده سحر، أعوذ بالله، والله ما يمكن أن نصدق هذا كذب. Ошондой эле кээ бирлер айткандар бар, мисалы Сулейман алейхиссалам ал сыйкыр менен алектенген депчи. Биз айтабыз, Аллах сактасын, аузу билля, бул деген жалган. Бул анык жалган нерсе. وأقول خاتم سليمان، نعم خاتم، نعم عنده كان هذا هو يتحكم في الجن بهكذا. Ошондой эле кээ бирлер айткандар бар, Сулейман алейхиссаламдын бир өзгөчө бир шакеги болгон деп айткандар бар. Ошол аркылуу анан деген тиги жиндерди башкарат эле депчи. Бул нерсе да жалган. نعم، إذا في أشياء لابد أن نكذبها، لأن جاء في القرآن والسنة ما يكذب هذه الأشياء. Демек ушул пайгамбарлар тууралуу кээ бир окуялар айтылат, Кур'ан жана сүннөттө ошол нерсе жалган экендиги айтылат, биз дагы ал нерсени жалган деп билишибиз керек. فيه أشياء لا فائدة من ذكرها، إذا ما ذكرت في الكتاب والسنة إذا لا فائدة من ذكرها، ولا فائدة أن تبحث عنها وتسأل عنها وتدخل يوتيوب أو تدخل مواقع تسأل عنها. Ошондой эле кээ бир кабарлар бар, Кур'ан жана сүннөттө мисалы ошо пайгамбарлар тууралуу эч нерсе бир нерсе айтылган жок.
Жана ошол нерсе айтылбагандан кийин биз деле ал нерсени издеп, интернеттен чукулап, YouTube'дан эмне ошол кандай болду экен деп изилдеп чукканга бизге деле пайда жок ал нерсенин. Куран сүннөттө айтылбагандан кийин ал нерседе пайдасы жок биз үчүнчү. Ошондон аны деле биз издеп кайра сурап жүргөнгө деле бизге кереги жок ал. يقول كيف كانت سفينة نوح عليه السلام. Мисалы кээрлер сурайт, Нух пайгамбардын кемеси кандай болгон деп. كم طابق؟ Ал канча этаж болгон дейт. كم الطول؟ Анын узундугу канча болгон? العرض؟ Анын кенендиги канча болгон дейт. هل كل الحيوانات كانت مع بعض؟ Баардык жаныбарлар бир жерде баары чогуу жыйналганбы деп. كيف يكون الأسد مع الخروف مثلا؟ Мисалы ошол жактан да кой менен анда тиги жолборс бир жакта болуп калса кандай болуп калат депчи. أنت ليس لك علاقة. Биз айтабыз бул сен ишиң жок дейсиз. أنت آمن أن الله سبحانه وتعالى أنقذ نوحا ومن معه. Сен ишиң эмес бул. Сен эң башкысы сен ыйман келтир. Нухту алейхиссалам Аллах таала аны жана ал менен бирге башкаларды жоголгондорду Аллах таала сактаган деп. هذه آية. Бул аят мына ошо Аллах тааланын آية لنوح белгиси. عليه السلام. Аллах тааланын бул кудретин белгиси бул. Нух بعض алейхиссалам. الناس يتكلم عن سفينة نوح تظن أنه كان من ركابها. والله ممكن. Кээ бир адамдар бар, мисалы ошол Нухтун кемеси жөнүндө ушундай сага сүйлөп айтып берет. Сен ойлойсуң ошол жанында чогуу ошо кемеде отургандай деп элестетесиң. والله كذاب. Айтабыз Аллахка бул жалганчы да. وهذا أكثر واحد تجد له مشاهدات في يوتيوب لأنه يكذب ويفتري ويقول أشياء. Жана таң калыштуу ушул адам мисалы YouTube'да бар дейт. Жана эң көп ушунун просмотрлары бар дейт да YouTube'да. Аябай көп адамдар көргөн дейт. Анткени ал ойлоп таап эле жалган айтып эле ушинтип кооздой берген дейт. أين القصص الحق؟ Чыныгы, акыйкат болгон окуялар кайда? أين؟ Кайда? في القرآن والسنة. Куранда жана сүннөттө. وهذا القرآن الله سبحانه وتعالى حفظ القرآن، وهذه الكتب التي كانت قبل نؤمن بها لكن دخلها التحريف. كيف نطالعها؟ Бул Куран, ыйык Куран биздеги болгон Аллах таала муну өзү сактап калган. Муну сакталган, бул эч жоголуп кеткен, эч нерсеси бурмалаган эмес. Бизге чейинки болгон китептер, аларга деле биз ыйман келтиребиз. Бирок алар ушундай болгон, аларга бурмалоо кирип кеткен. Эми ошо бурмалоо болгондуктан биз алар кантип алардан окуп бир нерсени иштеп, бир нерсени издеп окуп ишене алабыз. كم ذكر في القرآن من الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام؟ Куранда пайгамбар жана элчилерден канчасы аталган? الله سبحانه وتعالى قص على النبي صلى الله عليه وسلم بعض الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام، ومنهم من لم نقصص عليك. نعم. Аллах субхана ва таала биздин элчибизге Мухаммадка пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ага деген кээ бир пайгамбарлар жөнүндө айтып берген. Бирок кээ бир пайгамбарлар жөнүндө айткан эмес, ага айтып берген эмес. ما هي كم عدد أسماء الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام الذين ذكروا في القرآن؟ Эми Куранда аты эскерилген канча пайгамбар бар? Канча пайгамбардын аттары Куранда эскерилген, ыйык Куранда? كم؟ Канча? 25. ما شاء الله. 25 نبيا ورسولا. 25 элчи жана пайгамбардын аты Куранда эскерилген. يلا عدهم. Айт кайсылар? تستطيع؟ Айтала баарын айтып каласыңбы дейт. سهل جدا. Жеңил эле дейт да, жеңил. في سورة الأنعام Ан'ам сүрөсүндө في قوله سبحانه وتعالى وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه. هذه الآيات هنا وتلك حجتنا. نعم. Аллах таала мындай айткан сөз бар. Бул биздин далилдерибиз, Ибрахимге биз анын өзүнүн коомуна каршы берген деген аят бар. Ушул аяттарда هذه الآيات فيها 18 نبي ورسول عليهم الصلاة والسلام. Ушул сүрөдө, Ан'ам сүрөсүндө 18 пайгамбар жана элчинин аты айтылат. هذا في مكان واحد 18 نبي ورسول. Бир Куранда бир жерде 18 пайгамбардын аты айтылат да. سورة الأنعام. Ан'ам сүрөсүндө. كم يبقى من 25؟ Эми 25тен канча калып атат? 7. 7 пайгамбар калып атат. ويبقى 7 وهم إدريس هود شعيب صالح وكذا ذا الكفل آدم بالمختار محمد عليه الصلاة والسلام قد ختموا. هذا كم؟ 7 و18 25 نبيا ورسولا. تمام؟ نعم. ал жакта 7 калып атат дейт. خلاص أنا ذكرته وهو يسمع هنا. Шейх азыр айтып чыктык го аттарын. Шу 7 пайгамбар, шу шейх азыр аттарын айтты. Мына ушул менен толугу менен Куранда шу 25 пайгамбардын аты айтылат да.
نعم. كما أننا لا نستطيع أن نتكلم في الصحابة رضوان الله عليهم بأدنى كلمة فيها قدح، لا يمكن نقدح في الصحابة رضوان الله عليهم. نعم. Биз мисалы сахабалар тууралуу бир кыпындай дагы бир сөз менен алар тууралуу жаман сүйлөгөнгө биз акыбыз жок, сүйлөй албайбыз. Бир кыпындай да кичине дагы бир аларды бир айыптап бир кандай бир жаман сүйлөгөнгө укуубуз жок да. لا نذكر الصحابة إلا بخير. Биз сахабаларды эскерип атканда бир эле жакшы сөз менен эскеребиз. طيب فما بالك الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام. Сахабалар тууралуу ушундай болуп аткан болсо, анда элчи жана пайгамбарлар тууралуу анда эмнени айтабыз? Алар тууралуу андан беш бетер. من أفضل الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام أو الصحابة؟ Эми суроо, кимиси артык? Элчи пайгамбарларбы же сахабаларбы? الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام. إذا ما يمكن نتكلم في الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام. Элчи жана пайгамбарлар, демек биз элчи жана пайгамбарлар тууралуу эч кандай бир жаман сүйлөгөнгө мүмкүн эмес. ما يمكن تكذب عليهم. Аларга бир каршы бир жалган айтканга укуубуз жок. يعني هذا يقول أنا سمعت أن كذا يعني له كذا مثلا. لا، ما تقول سمعت، لا، لابد يقين، لا تتكلم فيهم إلا بدليل من الكتاب والسنة. Мисалы кимдир бирөө айтышы мүмкүн да, мен укканмын дейт. Бир баланча бир пайгамбар ушундай деп, жок андай болбойт көрүстүрбү? Дагы эле сени аныктап, тастыктамайынча, Кур'ан сүннөттө бар экендигин тастыктамайынча сүйлөгөн болбойт алар. لا تقرأ ولا تسمع شيئا فيه قدح في الأنبياء والرسل عليهم الصلاة أبدا. Эгерде элчи жана пайгамбарлар тууралуу бир жаман сүйлөп аткан, бир аларды урушуп жамандап аткан бир нерсе болсо, ал нерсени сен эч качан окуба дейт. Андай нерсени сен эч качан укпа дейт. نعم. يعني لو جاء واحد يتكلم في آدم عليه الصلاة والسلام تقول ولا أسمع من كلمة، ما يمكن تتكلم في أبو البشر. Мисалы бирөө келип туруп Адам алейхиссалам тууралуу, адамдарды, адамзаттын атасы тууралуу, Адам пайгамбар тууралуу бир нерсе сүйлөгөн болсо, сүйлөп сага аткан болсо, айт. Мен сенден бир дагы сөз укпаймын деп так укпа дейт. يتكلم في يوسف عليه الصلاة والسلام. Мисалы бирөө келип туруп Юсуф пайгамбар тууралуу алейхиссалам тууралуу сүйлөгөн аткан болсо. نقول لو نحن مثلا الآن نقول إمامنا الإمام أبو حنيفة رحمه الله، نقول الإمام أبو حنيفة، يعني نحن نظن نعتقد أن الله سبحانه وتعالى يعني جعل في هذا الرجل فيه تقوى، صحيح نحسب والله حسيبه، نقول هو أبعد يعني الناس في ذاك الزمن عن المعاصي، فما بالك بنبي من الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام، فما يمكن نتكلم في الأنبياء والرسل. Мисалы биздин имамыбыз имам Абу Ханифа рахматуллахи алейхи. Мисалы бирөө келип туруп ошол тууралуу сүйлөгөн атса, жаманданса биз айтабыз, жок, ал таква адам болгон. Кene ал убакта адамдар таквалыгы күчтүү болгон, ал убакта жакшы адамдар болгон. Ал тууралуу биз бир эле жакшы ойдобуз. Эми Аллах Таала өзү эсеп кылса алат, бирок кандай болсо да биз бир эле ал тууралуу жакшы эле бир эле жакшы ойдобуз дейбиз. Эми андан беш бетер болгон пайгамбар, элчилер тууралуу андан беш бетер бир жакшы ойдо болушубуз керек. لو قال أنا سمعت من يقول هذا، قل أنت إما تكون مع هذا أو تكون مع النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة والسلف الصالح أننا لا نتكلم في الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام إلا بالخير. Мисалы бирөө айтат, "Жок, мен жаман айткым келген жок" дейт. Бирок мен бирөөдөн уктум. Мен ошону айтып атам десе, биз аны айтабыз. Сен же ошол адам менен бирге болосуң анда. Же болбосо же пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам жана анын сахабалар менен бирге болосуң. Алар болсо пайгамбарлар тууралуу эч качан жаман сүйлөшкөн эмес. بعدين أنت ما بقي عندك شيء في العلم تبحث فيه إلا تبحث في قصة يوسف عليه الصلاة والسلام، تبحث في قصة آدم عليه الصلاة ماذا صنع هكذا. نعم. يعني تبحث عن الأشياء التي لا يمكن أنها تذكر عنهم عليهم الصلاة والسلام. Анан ошондоп жүрө берип сенде эмне башка иш жокпу дейт да. Сен ошолор мисалы алар тууралуу айтылбаган бир нерсе Кур'ан сүннөттө айтылбаса, так эле ошол нерсени издеп эле ошо пайгамбарлар тууралуу эмне болгон, кандай деп эле ушундан башка сенин башка ишиң жокпу дейт. نعتقد أن الله سبحانه وتعالى عصم الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام من الوقوع في الشرك الأكبر والأصغر. الله سبحانه وتعالى عصم هؤلاء. Биринчиден биз ишенебиз дейт. Биз ишенимибиз боюнча мындай дейт. Элчи жана пайгамбарларды Аллах Таала чоң ширктен дагы, кичи ширктен дагы болду сактап койгон. Буларды сактаган. Булар бул нерсеге түшүү мүмкүн эмес. بعض الناس يقول آدم، إسماعيل، إبراهيم، هذا صديقك، هذا ممكن يقول هذا ابن إبراهيم.
لكن عندما تذكر الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام تقول صلى الله عليه السلام صلى الله عليه وسلم عليهم الصلاة والسلام. هو مو صديقك أو ابنك. Кейбір адамдар мынтип айтат дейт. Ибрахим, анан Исмаил, анан Мухаммад ушундай сыяктуу сөздөрдү айтат дейт да. Ал сен эмне досуңбу дейт. Сен досуңбу же сен уулуңбу дейт. Мисалы уулуңдун аты Ибрахим болсо айтып, ага кайрыла бер дейт ошентип Ибрахим депчи. А булардын да айтып аткан атын эскерип атканын айт дейт. Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам деп, Ибрахим мисалы алейхиссалам деп. ушундай кошумчалар менен чогуу айт дейт. نعم هذا عندما يتكلم مع نصراني يقول عيسى عليه السلام فنصراني يعرف معتقد هذا أنه يعتقد أن عيسى عبد الله ورسوله عليه الصلاة والسلام. هذا اعتقاد. Мисалы сен христиан менен сүйлөшүп атсаң дагы, ага айтасың Иса алейхиссалам деп айтасың дейт да. Ага Аллахтын саламы болсун депчи. Анткени ошол сен айтканыңан дагы ал түшүнөт да. Бул деген сен деле бул Исага ишенет экенсиң. Ал пайгамбар болгон деп. Ал дагы ошо адамды ошол менен бирге адам Аллахтын пендеси болгон деп ишенет экендигин дагы бул ошо көрсөткүчү дейт. نعم وهذا عندما يقول أبو بكر الصديق رضي الله عنه عمر الفاروق رضي الله عنه فعندما يسمع هذا الرافضي يقول هذا من أهل السنة يعرف أنه يترضى عن الصحابة ما يسب الصحابة. أم المؤمنين يقول عائشة رضي الله عنها أم المؤمنين. Ошондой эле мисалы сен сахабалар тууралуу эскерип атсаң, мисалы айтасың Абу Бакр ас-Сыддык деп, Абу Бакр чынчыл деп. Ошо андан кийин радиаллаху анху деп айтасың, Аллах андан разы болсун деп. Ошондой эле Умар аль-Фарук деп айтып атканда, Умар радиаллаху анху Аллах андан разы болсун деп айтып атканда, сени бир шиит ошол бир рафидит угуп атканда, демек сен түшүнөт, бул деген суннит экен деп, ахли сунна экен деп түшүнөт. Болду, түшүнөт да, билет ошонун негизинен сен демек сахабаларды сөкпөйсүң андай болуп. Анан ошондой эле мисалы Айша энебизди эскерип атканда сен айтасың, Айша момундардын энеси деп, радиаллаху анха деп, Аллах андан разы болсун деп айтасың дейт да. Ушул биздин дагы көрсөткүчтөрүбүздөн дейт да.